Жайы. Саламатсызбы? Жакшы, жакшы болуп калдыңарбы? Кенен. Пациент Карипчанов поступил 16 числа со слов больного, во время занятий учеником, это в 83-й школе, упал с высоты своего роста, длительное время терял сознание, в связи с ухудшением состояния привезли к нам, сделали компьютерную томографию, там обнаружили перелом костей свода и основания черепа и лицевого скелета и множественное кровоизлияние головного мозга. Сабак өтүп атканда капыстан келип баланын согушу, бул өтө эле эч акылга сыйбаган нерсе. Биз катуу чара көрөбүз. Жайкы эс алууда биздин мугалимдер пансионаты бар, эс алыңыз бекер келишинде. Мугалим болуп эмгектениңерге канча болду? Мұғалім болып эмгектеніп 14-жылдан бері. Бұл мектепте 10 жыл болды. Жалпы? Жалпы 27-ші мектепте іштегенмін. Немеңизди албайлы э. Мен жакшы. Давайте, сакайып кетиңиз, жакшы караңыз. Макулбу? Агрессияны кыскартуу, экинчиден, жанагы видео көзөмөлдөрдү күчөтүү боюнча вот үч тарапта өтөлүчү. Ну, биз видео көзөмөлгө мына прошлый год 160 миллионов, в этом году давайте карагыла. Ошон үчүн табылды да, жанагы кармалды да. А так өткөрүп коюш керек эми, муну мисалы келтириш керек эми. Мына канча жыл иштеген, тажрыйбалуу мурунку эмелер, окуучулар келип атат дейт. Буга уят да эми. Делдеңдеген жаш мугалим болсо бир жөн тажрыйбасы. Ооба, мен да көзүм көрүп эме, ичим ооруп кетти, мындай бир киши болсо.